Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен. Мен Савеловский рынокко келгем. Эржанга келип, iPhone алайын депчи, iPhone 16 Pro алдым. Эржан болсо стекло, анан кийин чехол и AirPods белекке кошуп берди. Бул жакка келгиле, урматтуу мекендештер, урматтуу таксисттер. Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар, такси байкелер? Биз буюрса Савеловский метро, төртүнчү выход, П0708 павильондобуз. Силердин кызматта. Келип айфондорду, самсунгдарды, любой телефонду оптовый баа менен алсаңар болот. Стекло, чехол, ушундай наушниктер белекке берилет. Любой телефонуңузга 2 жыл гарантия болот. Келе берсеңиздер болот. Трейд-ин кылып да, эски телефонуңарды сдавать этип, үстүнө акча кошуп, жаңы телефон алып кетсеңер болот экен. Кыскасы, описанияда турат телефон номерлер, адреси. Ушул телефон номерлерге чалсаңар, баардыгын түшүндүрүп, шашпай төкпөй айтып берет. Биздин таксисттерге келсе, Жанат байкеден десеңер, 20%, 15% скидка кылып беребиз. Достор, саат уже 1-январь болду, саат 1. Элантра 2023-жылкы Аризо, бул меники, максимальный комплектация, полный фарш. Так, люк полный, баардыгы бар. Атлас, короче, бул такеники. Таке, бул дагы, короче, полный комплектация, баардык нерсеси бар. Манас атабыз да, Манас баатыр. Мынакей, и Хуслидиндики Атлас, предмаксимальный комплектациясы, автомат коробка, 2 ВД. Мынакей, көрүп атасыңар. И Жомарттыкы Элантра, таптаза экен, базар жок. Баштадык, кудай буюрса, жумушту. Байге чыкты го уже, кеттик, давайте. Чыкпай тургула, чыкпай тургула азыр. Так нечестно, чыгып, меники мына. Кетти, эки эки кетти. Канча коэффициент менен? Эки үч менен бердим. Эки үч менен, базар жок. Алтыкла баштаңар да. Чыгарбай коебуз, биз мына Москваны көргөзүп койсоң деп аткан. Кеттик, комфорт. Комфорттор кетип атат 1.78 менен, а? Жок. Жок, долгий поездка экен биздики. Давай, жигиттер. Жолду калып кеттикпи? Макул, мелиңиз анда, аке, давайте, ийгилик. Коэффициентти көргөзүп койсоң. Короче, весь Москва күйүп атат, жигиттер, мына. Түнкү саат 1. Могул жерде мына беш машина чогулуп алып. Биздин үйүбүздүн жанында. Азыр эми мынакей, эмне бизге бербей атат К плюстар? Че то отуруп калдык окшойт. Комфорт немени күйгүзөйүн мен. К плюстардан үчөөбүздөн азыр кимге биринчи берет да, э? Үчөөбүз. Комфорт. Күйгүзбө да, так нечестно. Азыр мен эконом күйгүзүп алам. Мечитти көрүп турсуң азыр мен. Элестет, могу Атлас менен келип атат экономгочу, шокто. Ким утат деп ойлоп атасың, бир эки сөз? Эми байкайбыз го, ким айтат, ким көп. Мына мага берип атат, комфорт плюс менен берип атат, жигиттер, мына комфорт плюс менен, мына. Эки менен. Эки менен берип атат, базар жок, базар жок. Мына комфорт плюс, таке, комфорт плюс менен алдым, комфорт плюс менен алдым. Алдыңбы сен? Комфорт плюс менен берди, прикинь. Все, давайте, айтпадым беле, неудачники деп койгонсуң эле кой. Тамаша, кеттик, кудай буюрса, ийгилик каалап койгула. Машина өтө таза эмес, бирок кечирип койгула. Кудай буюрса, жумушту баштайбыз. Белес таксопаркы болгон % төлөм менен сиздерди кызматташууга чакырат. Белес паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында иштесеңиз болот. КИС АРТ, лицензия, оформление документтерин парк өзү бүтүрүп берет. Жолдомо кагазы бекер жана акыркы талаптарга жооп берет. Диспетчерлер күнү түнү сиздер менен байланышта. Тапкан акчаңызды чектөөсүз заматта банктык картаңызга чыгарып алсаңыз болот. Шашылыңыз, сизди алдыда көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат. Какой подъезд? Третий, пожалуйста. Вот этот, да? Да, вот. Все, спасибо вам огромное. Все, до свидания. Успешного, богатого года. Спасибо, спасибо большое. Всего хорошего, всего доброго. И вам. До свидания. С новым. Ага, спасибо. Короче, достор, биринчи заказым 974 рубль болду. 8 минутта алып келдим. 383 УМ. Ничего себе. Я предыдущий заказ отсюда брал и в ту сторону повез. Да. Туда-сюда ездим. Хорошо. Ну, это, условно, локации одни и те же. Застройщик один, поэтому здесь много туда-сюда перемещается. Это хорошо. Ну, я думаю, что нас, наверное, не пропустят, потому что пропуск. Вроде не успели заказать. А, нет. А, пропускаю. Ничего себе, сегодня праздник. Да. Ага, хорошо. У подъезда, да? Ну, может, чуть дальше, сейчас справа будет, вот где проход. Вот здесь. А, вот здесь, да? Мгм. Мгм. Все, благодарю. Всё, окей. Спасибо Да, вас. до свидания. До свидания. Всего хорошего. Короче, 7 мүнөттө алып келдим. 880 рубльга. Базар жок буга, базар жок буга. Пиздец вообще. Тормози, тормози, тормози. Ну, я тебе говорю, там пиздец. Он говорит, я всю хуйню держал там. Все, спасибо, родной. Давай, с Новым С Новым годом. годом. Ага, спасибо. Сейчас, другой. Все, спасибо, родной. Спасибо, спасибо. Базар жок, базар жок. Каких только людей не везешь в такси, елки-палки, за 13 минут. За сколько? 784 рубля за 13 минут. Уважаемые господа, деп койгонсуң деп кой. Начать запись аварийного видео. 784 рубля за 14, за 13 минут. Так, взял следующий заказ. Здесь же, Совхозная 29. Нажимаю на месте сразу же. И жду. Село Троицкое дейт. Елки-палки. 21 мүнөт экен. А, базар жок. Ал жакта хотя бы күйүп атат бир аз. Село Троицкое дейт. А это в долларах все, да? А, ничего Это в себе. американских, там у них американский доллар. Потом еще третий доллар, тысячи получается. А так как мы русские, еще и северяне, да еще в карты любим играть. У нас как у покерщиков, у нас лицо такое. И он уже Poker face, да? Да, и у них уже четвертый нолик начинает рисовать. И только тогда у меня реакция, я говорю: «Сколько за это говно ваше?» И он говорит: «Торг!» И начинает прям по два нолика затирать ногой. Понятно? Вот этому надо научиться. И, кстати, я заметила, на нашем юге сейчас процветает такая В херня. Сочи, да. У нас вот базар жок, короче, 20 мүнөттө 1624 рубльга алып келдим. Сколько там у тебя? 1374. Держи. Ага, спасибо. Нечего. Там что? Но у меня три грузовика и автобус вот такой. А, это хорошо. Спасибо. Я сам такой шофер. Так что не нервничай. С Новым годом. Спасибо, с Новым годом. До свидания. Я немножко выпил, ничего страшного. Давай, счастливо. Спасибо. Видео. Вот ты сейчас прямо едешь и выезжаешь туда. Хорошо, Вот хорошо. мы должны были сюда заехать, а ты вокруг отвез. Хорошо. Чтоб ориентир тебе. Я понял, да. Спасибо. Так, 32 мүнөттө 1374 болду. Что-то аз коэффициент менен бир деле долгий поездка берип коюптур да. Так, достор, акыркы поездкадагы менин состояниямды, менин абалымды көрдүңөр да, кандай болгонун. Өзүңөрдү ушундай абалга жеткизбей эле, сменаны жабып, үйүңөргө тынч барып эс алгыла. Өтө коркунучтуу, өтө рискованно да мындай состояние менен иштеш, анткени уктап кетишиңер мүмкүн, бирөө сүзүшү мүмкүн, мындай кокустанчы ар кандай ситуация болуп кетиши мүмкүн. Ошондуктан абайлагыла, достор. Тем более гололед болуп, кар жаап койду Москвада. Смена ошондой, смена бүттү. Так, канча иштептирмин? Получается, эң биринчи заказымды 1ден 12 мүнөт өткөндө алыптырмын, эң акыркы заказымды 8:55те алыптырмын. Общий бүгүнкү сменада 12 106 рубль иштептирмин 12 заказ менен. Жакшы результат, өтө жакшы. Силер канча иштедиңер, силер кандай иштедиңер? Ошондо получается, 1ден баштап саат 10го чейин, саат 9, 9:10го чейин, ошондо где-то бир 7-8 сааттын ичинде өтө жакшы результат. Бензинди кемитип, аренданы кемиткенде өзүмө таза бир 5-6 калат да, 5, 6, 7 плюс минус. Силерде жумуш кандай болду, смена кандай болду, жазып койгула комментарийге. Ошондой менде жумуш ошондой болду. Жаңы жылыңар менен кирип келген. Ким жаңы жылды кандай тосту? Балким, күттүңөрбү же тостуңарбы, иштедиңерби же эс алдыңарбы, ошол жөнүндө да жаза кеткиле. Кимге эгерде жолдомо кагазы керек болсо, бизде азыр электронный форматка өттүк. 4үнөн баштап биздин офис иштейт, офиске келип алып кете берсеңер болот. Паркка да кошуп атабыз 1%тен комиссиясы. Тоже 4-январдан баштап только парковый самозанятый кылып кошобуз. Тоже ошол боюнча да кайрылсаңар болот. Кимге лицензия керек болсо, КИС АРТ керек болсо, оформление керек болсо, тоже кайрыла берсеңер болот. Төмөндө биздин номерлер турат. Баардыгыңардын ишиңерге ийгилик! Кудай буюрса, 2025-жыл ийгиликтүү, жакшы жылдардан болсун. Баардык жакшылыктарды каалайм. Эң башкысы, бөөдө кырсыктан алыс болуп, тапканыбыз берекелүү болуп, мекенибизге аман эсен кайтып барсак, ошол эң жакшы нерсе. Чоң рахмат баардыгыңарга, бекем ден соолук. Дагы кандай темада видеолорду тартайын, ошолорду да комментарийге жазгыла. Менин Телеграмыма, Инстаграмга катталып кеткиле. YouTube вообще эле токтоп калды, VPN аркылуу көрүп атсаңар керек азыр бул видеону. Баардыгыңарга рахмат, салам алейкум. Марко Ройс. Мой любимый Марко Ройс снова не чемпион Германии. Он снова становится вторым. Очень жаль. Чисто по-человечески. Даже комментаторы, они не должны быть нейтральными. Это судьи должны быть нейтральными. Комментаторы все же люди, и у них тоже есть симпатии. Я клянусь вам, я очень хотел, чтобы Марко Ройс.